Бир жолу ассалам алейкум, урматтуу биздин Чүй Кемин мал базар каналыбыздын катталуучулары, кандайсыздар? Биз бүгүн 22 март, Чүй областы, Кемин району, Жаңы айылындабыз. Дагы эле дыйкан короонундабыз. 32 баш койлор сатыкка чыгып атат дейт. Мына могуларды көрдүңүздөрбү, кыркып даярдап коюптур. Так, булардын жашына келсек, эки тиштен баштап дейт, бир төгөрөккө чейин. 15и козулуу, 15и тууду дейт, 15 башы тууду, дагы 15 башы бооз дейт, туйт дейт. Мына карап байкап көрүңүздөр. Азыр козуларын да чыгарыңыз, козуларын деле мына карап байкап көрүңүздөр. 45 миңден коюлдубу я баасы? Баасы козусу менен чогуу 45 миң сомдон коюлду дейт. Соодасы бар, сүйлөшөбүз дейт. Мына козуларын чыгара бериңиз. Азыр козуларны, булар козуларына чуркап атпайбы. 45 миң сомдон деп койду. Козулары менен эки тиштен баштап төгөрөккө чейин экен, бир төгөрөккө чейин. Козуларына чуркап атпайбы, мынакей. Мына. Эми эле азыр кирип тияк кенен элеби я? 45 миң сомдон койду буларды. Ичине кирип тарталычы. Охо, козулар эле жакшы чоңоюп калыптыр, туугандар. 15 башы козулуу койлор дейт. Мына момдойлгон козулар менен экен. 15 башы бооз дейт, туйт. Мына карап байкап көрүңүздөр өзүңүздөр койлор. Мынакей, бир кара кой бар дейт арасында, калганы бүт момундай кызыл койлор экен. Жакса, ээсине чала бериңиздер. Соодасы бар дейт, сүйлөшөбүз дейт. 45 миң сомдон баасы коюлду.